Саламатсыздарбы, урматтуу окуучулар! Бүгүн бизде технология сабагы, бешинчи класс, экинчи чейрек. Бүгүнкү сабактын темасы: тигүүчү машиналарга кам көрүү. Сабактын максаты: биз бүгүн силер менен тигүүчү машина жөнүндө, анын түрлөрү жөнүндө маалымат алабыз. Тигүүчү машинада иштөөдө коопсуздук эрежесин сактоону, ага кам көрүүнү үйрөнөбүз. Ошондой эле силер менен тигүүчү машинаны иштетүү аркылуу тактыкка, тазалыкка, сапаттуу иштөөгө тарбия алабыз. Тигүүчү машина. Тигүү машинасы тигилүүчү буюмдардын бөлүктөрүн тигүү жана жасалгалоо ыкмасы менен бириктирүүчү түзүлүш. Тигүү машинасы жеңил өнөр жайынын кийим, бут кийим, тигүү жана башка тармактарында, ошондой эле үй тиричилигинде колдонулат. Тигүү машинасы 18-кылымдын экинчи жарымында пайда болгон. 1814-жылы австриялык тигүүчү Йозеф Мадерсбергер учу көздүү ийнени ойлоп чыгарган. 1845-жылы АКШ жараны Элвис Хоу чөлмөктүү машинаны түзгөн. Аткарган иши боюнча тигүү машинасы тигүүчү, жөрмөп тигүүчү, топчу кадоочу, сайма саюучу жана башкалар болуп бөлүнөт. Анын универсал жана атайын түрлөрү да бар. Тегиштеги жиптин айкалышына жараша тигүү машинасы чөлмөктүү тигүүчү жана тизмектүү тигүүчү болуп айырмаланат. Чөлмөктүү тигүүчү бир ийнелүү универсал тигүү машинасы кеңири таралган. Ал ийне, жип тарткыч, чөлмөк жана кездеме жылдыргыч механизмдеринен турат. Тигүү машинасынын конструкциясы жылдан жылга татаалданып, ылдамдыгы тездетилүүдө. Тигүү машинасынын механикалык, кол же бут менен иштетилет, ошондой эле электромеханикалык, микропроцессор менен башкарылуучу түрлөрү бар. Бул түрлөрү компьютер тигүүчү машинасы деп да аталат. Тигүүчү машинага кам көрүү. Тигүүчү машина ишти баштоодон мурун тазалыкты талап кылат. Себеби тазалык ар кандай жумуштун ийгилигинин жана сапатынын башаты. Иштин башында же иш бүткөндөн кийин сөзсүз тигүүчү машинанын ар бир бөлүгүнүн тазалыгына көңүл буруу зарыл. Себеби жумуш учурунда тигүүчү машинанын ички деталдарына жиптин үзүндүлөрү, материалдын кыркындылары калып калышы мүмкүн. Аны тазалап койбосо, тигүүчү машина жай иштеп, бара-бара иштен чыгышы мүмкүн. Эгер тигүүчү машина электр менен иштөөчү болсо, анда ичинде топтолгон калдыктар машинанын кыймылдатышына күч келтирип, анын бузулуусуна жана өрттүн чыгуусуна алып келүүсү мүмкүн. Тигүүчү машинанын туура иштөөсү дайыма талапка туура келиш керек. Андыктан тигүүчү машинанын керек болсо ийнесинин жибине чейин туура тандоо керек. Ошондой эле өз убагында тигүүчү машинанын деталдарын майлап туруу зарыл. Тигүүчү машина заводдон чыкканда эле аны менен кошо иштетүүнүн эрежелери кошо чыгарылат. Бирок ошого карабастан тикмечи адам тигүүчү машина менен иштөөнү атайын окуусун окушу керек. Себеби тигүүчүлүк өнөрү да билимди талап кылат. Айрыкча азыркы жаңы чыгып жаткан заманбап тигүүчү машиналар өтө көп функцияларды аткаргандыктан, бул машиналар өтө жогорку билимди талап кылат. Анткени заманбап тигүү машиналар электрондук жабдуулар менен жабдылган. Тигүүчү машинаны суук бөлмөлөрдө, текчеде же пол үстүндө сактаганга болбойт. Себеби ал жерлерде нымдуулук өтө көп болуп, тигүүчү машинанын тез заңдашына алып келет. Ошондуктан муздак эмес жана кургак бөлмөлөрдө сактоо керек. Урматтуу окуучулар, анда эмесе бүгүнкү сабакты жыйынтыктайбыз. Биз бүгүн силер менен тигүүчү машина жөнүндө жана ага кантип кам көрүү жолдору жөнүндө кыскача маалымат алдык. Анда эмесе мен силерге үйгө тапшырма берейин: үйдөн тигүүчү машина жөнүндө, анын түрлөрү жөнүндө, анын аткарган иштери жөнүндө кошумча маалымат булактарынан окуп келесиңер. Ошондой эле каалоочулар тигүүчү машинанын сүрөтүн тартып, мага көрсөтсөңөр болот. Ошондой эле эгерде үйүңөрдө тигүүчү машина болсо жана тигүүчү машинаны колдоно алсаңар, анда өзүңөр бир буюмду тигип, кааласаңар, аны видеого тартып же сүрөткө тартып, мага көрсөтөсүңөр. Анда эмесе ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз өз соңуна жетти. Кийинки сабакта жолукканча саламатта калыңыздар.